Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер. Биз сиздер менен ушул маалыматты бөлүшүп коюуну туура көрдүк. Биз көптөн күткөн мына президенттик шайлоо дагы да келатат. 2021 жылы 10 январда Кыргыз Республикасынын президентин тандап алуу күнү. Ал эми ушул күндөн баштап үгүт иштери башталды. Үгүт иштерине мурун биз шайлоого кантип катышабыз? Жана шайлоого катышуу үчүн ар бир жаран тарабынан кандай аракеттер болуш керек? Мына ушул маселени сиздер менен тактап, толуктап бөлүшүп коюуну туура көрдүк. Биринчиден, убактылуу чет өлкөдө жашап жүргөн жарандарыбыз консулдук каттоодон өтүш керек. Консулдук каттоо үчүн эмне документтер керек? 3х4 2 сүрөт керек жана Кыргыз Республикасынын жарандыгынын паспорту керек. Мына ушул эки нерсе жетиштүү. Алгач мен Москва шаарынан баштайын. Москва шаарында бүгүнкү күндө 29 декабрга чейин иш күндөрү эртең мененки саат 9-дан баштап кечки 18:00-га чейин, ал эми дем алыш күндөрү суббота, воскресенье күндөрү саат 10:00-дан баштап 15:00-га чейин метро Добрынинскаяда, улица Большая Ордынка 62. Мына ошол даректе консулдук бөлүмдө жарандарды консулдук каттоого алуу процесси жүрүп жатат. Ар бир жаран шайлоого катышам деген 3х4 2 сүрөтүн алып, жарандык паспортун алып, келип консулдук каттоого келип катталып кетсе болот. Мына бул консулдук каттоого катталгандан кийин 10 январда келип Кыргыз Республикасынын президентин тандоо үчүн шайлоого катышса болот. Бул жерде дагы мындай суроолор болуп атат. Кайсыл күндөр иштейт? Мен ал нерсени айттым, дарегин айттым. Бул жерде дагы мындай суроолор болуп атат. Бул паспортум жаңы жылдын астында мөөнөтү бүтөт. Шайлоого катыша аламбы, катыша албаймбы деген. Мына ошол жерге келип, ал жердин юристтери менен кеңешип, ыйгарым укуктуу юристтерден кеңеш алып, маселени ошол жерден чечсеңиздер болот. Бул биринчиден. Эсиңиздерде болсо, 2017 жылы президенттик шайлоодо бир топ жарандарыбыз мени шайлоого катыштырбай койду. Мен шайлоого добуш бере албай калдым деген маселе жаралган. Мына ошол маселелер кайта жаралбаш үчүн бүгүнкү күндө убакытты туура пайдаланып, мыйзамды туура пайдаланып, ар бир жаран өзүнүн милдетин так аткарып, келип консулдук каттоого туруп кетиши керек. Эгер кандайдыр бир суроолор болсо, консулдук каттоого байланыштуу бир суроолор болсо, менин телефон номериме чалып сурасаңыздар болот. WhatsApp'тан. Телефон номеримди жазып алыңыздар. 8926 752 2785. 8926 752 2785. Ошол эле учурда бул жолу консулдук каттоодон өтүү менен парламенттик шайлоого да катышсаңыздар болот. Баарыбызга белгилүү болгондой, президенттик шайлоодон кийин парламенттик шайлоо болот. Ал эми учурда консулдук каттоого турсаңыз, ошол эле консулдук каттоого алуу менен сиз парламенттик шайлоодо да келип добуш берсеңиз болот. Ушул видеону чет өлкөдө иштеп жүргөн, кайсыл Россияда эле эмес, Москва шаарында эле эмес, жалпы эле ушул чет өлкөдө убактылуу иштеп жүргөн мекендештерибизге ушул маалыматты жеткирип коюңуздар. Ошол эле учурда бүгүнкү күндө Түмөндө дагы шайлоо участкасы ачылган турат. Ошол эле учурда мына азыр Россияда 12 шайлоо участкасы бар болчу. Айта кетсем, Санкт-Петербургда, Красноярскийде, Владивостокто, Якутияда, Иркутскийде, Екатеринбургда, Новосибирскийде, Сургутта, Южно-Сахалинскийде. Мына ошол жерлерде шайлоо участкалары бар болчу. Азыр дагы 3 жерде ачылган атат. Хабаровскийде, Казаньда, Уфада жана Оренбургда. Бул жерлерде да консулдук каттоолор процесси жүрүп, консулдук бөлүмдөр ачылып, жана ал жерде дагы шайлоо участкалары ачылат.
чет өлкөдө иштеп жүргөн дагы убактылуу жарандарыбыз Кореяда, Турцияда, Америкада ушул жарандарыбыз дагы келип консулдук каттоодон өтүшү керек. Ал эми консулдук каттоодон өткөндөн кийин 10 январь күнү келип өзү каалаган жаранына жүрөгү менен кеңешип туура тандоосун жасаш керек. Эң алгач, эң негизгиси ар бир жаран өзүнүн жарандык милдетин так аткарып, бул шайлоо күнү Кыргыз Республикасынын президентин тандап алуу бул жарандык милдет эле эмес, парыз дагы болуп эсептелерин биз эске алалык.